Үйлөнөйүн деп жаттым эле, кандай кызга үйлөнсөм болот, кеңеш бериңизчи, суранам, Алла ыраазы болсун. Таксыр, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам баардык сизге окшогон жаш жигиттерге айткан, эркектердин баарына айткан: эркектер үйлөнгөндө төрт нерсесин карайт деген. Биринчиси жамал, сулуулугу. Сулуубу, сулуу эмеспи? Тегин карайт деген, ата теги кандай экен деп. Байлыгын карайт деген, машина, квартирасы барбы, бир нерсеси. Отуруп алып машинесине, үйүнө кирип алып. Төртүнчүсү динин карайт деген. Төрт нерсе каралат да: сулуулугу, ата теги, байлыгы, анан дини. Ушул жерде бир сөз айткан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, берекелүү сөз айткан: фадфар бидати дин. Динин карап үйлөнүп, бактылуу боло бергин. Динин карап үйлөн. Үчөө жок болсо, жок боло берсин, бирок дини болсун. Үчөө болуп туруп, дини болбосо, ал болбойт. Түшүнүктүүбү? Дайыма айтып калабыз го, бир даанышман айткан эле да: эгерде бунун дини болсо, бир деген цифра, макулбу? Эмне деген цифра? Бир деген цифра. Эгерде, машалла, чырайы болсо, дагы бир нолду кошосуң, дагы 10 болот да. Бул сулуулугу болсо, байлыгы болсо, дагы бир нолду кошосуң, 100 болот да. Ата тектүү боло турган болсо, дагы бир нолду кошосуң, 1000 болот. Нур үстүнө нур деген сөз да. Эми кудайга шүгүр, кудайга шүгүр. Бирок эгерде дини болбосо, бирди ылдый алып койсоң, үчөө тең эмне болот? Ноль болот дейт да. Ошон үчүн, жаштар, ушул жакты карагыла, таксырлар. Албетте, жуучулукка дагы мындай деп айтканы бар. Эми мисалы, кыздарды турмушка бергенде кандай? Ал жерде да пайгамбарыбыз айткан да: кулк мүнөзү менен динин карагын деген. Анын байлыгын, чырайлыгын, тияк бияктарын, ол вопрос кийин. Ал биринчи сиз карай турганы дини жана кулк мүнөзү кандай болду, карай бер. Болбосо, эгерде динин, кулк мүнөзүн карап бербесең, анда фитнанын эшигин ачасың деген. Так, угуп алыңыз, анда бузукулуктун эшиги ачылат. Хасан Басри рахматулла алейхке келип сураган экен бир киши. Хасан Басри бул дагы менмин деген табииндерден, менмин деген табииндерден. Бул кишиден сураганда: ошо кызыма жуучулар көп келип атат, кудайга шүгүр, ушул кимисине берсем, бир кеңеш айтпайсызбы дегенде, айткан экен: эң такыбасына бере бериң дептир. Эң такыбасына бере бериң. Эгерде кызыңыздын ошол такыбасына берсеңиз, ошо такыба адамга кызыңыз жагып калса, ал киши өмүр бою алаканда урматтап, сыйлап өткөрөт. Эгерде кызыңыз жакпай калса, зулумдук кылбайт деген экен да. Эмне деген экен? Ошон үчүн сен коркпой, эң такыбасына бере бер, вообще ойлонбо. Кызыңыздан коркпой бере бериң такыбасына. Жакпай калса, характер келишпей калса, тияк бияк, зулумдук кылбайт, аны көгөртө чаппайт, аны сындыра чаппайт, аны кордобойт, макулбу? Бүгүнкү күндөгү болуп аткан комедиялар болбойт баардыгы. Ошон үчүн, машалла, кыз да такыба болсун, эркек да такыба болсун, арамдан сактанайлы, жашоо берекелүү болот.